Друзья, всем привет! Сегодня, 17 июля, по Кыргызстану начался прием абитуриентов в вузы по итогам ОРТ. И мы приехали в один из столичных университетов, чтобы посмотреть, как проходит первый тур. Саламатсыздарбы, учурда жаңылыктар. И азыр, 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 бир минут. Мен мурун иш учурунда чарчап, алсырап, өзүмдү жаман сезчүмүн. Аль Хаят компаниясынын кара зире майын иче баштагандан бери өзүмдү сергек, энергия алып жүрө баштадым. Кара зире иммунитетти жогорулатып, организмге керектүү витаминдерди толуктайт. Мен даярмын. Все, эфир! Студенттер көп экен негизи. Ооба, аябай. ОРТге канча болду? 111. Ошо. На какой факультет хотите поступить? Сейчас на туризм. Вот. Классно. Сиздерчи? Биз ОРТтан 130 алдык, ушул международный отношения тапшырабыз жакында. Кабыл алуунун биринчи туру бүгүн башталды. 17синен 19уна чейин жүрөт, 19у күнү саат 2де жабылат. Азыр бизде, шүгүр, кудайга шүгүр, биз айти боюнча, ОРТ боюнча баарын кабыл алып атабыз. Бүгүн сестренкамды алып келдим. Өзүм ушул жерде бүтүп, ийгиликтүү бүттүм. Бул жерде, кандай десем, жакшы окутушат. Мугалимдери дагы өзүнүн окуунун, мисалы, студенттердин өзүнүн аракетинде турат. Негизи мугалимдер болгон күчү менен билим берет. ОРТни 145 менен келдик ошо, кошумчадан дагы 185 менен келип отурабыз. Кимди алып келдиңиз? Сестренкабызды. Канча болду ОРТнын баалы? 179. 79. Ооба. Эмеге тапшыралы деп атабыз, эмнеге, филологияга. Кошумчасы 116 болгон кыргыз тилин тандаганда, анан ошол жактан көрүп отурабыз азыр балдар канча тапшырып атышат. Пока балыбыз жетип атат, бирок 19у тапшыралы деп атабыз, последний день. Консультация алайын деп келдик. Кыргыз тил эле баштагыч класска. Канча ОРТ балл болду? ОРТ эмес, биз колледждики менен келип атабыз. В этом году у нас не такой уж большой поток именно в наше направление японоведения, но как посмотреть на другие факультеты, достаточно-таки много поступает. Из-за того, что, мне кажется, талонов уже больше нету ОРТ, и людям уже они могут поступать только на одно направление один раз, думаю, люди уже становятся более такими решительными, решают одно место и приходят. Из-за этого у нас сейчас очень большой поток на другие направления, но у нас пока маловато. Я сама изучаю японский язык, и вот он мне очень нравится, и посоветовала бы поступать к нам, конечно же. Друзья, напомним, что отборочный тур будет в четыре этапа, и первый тур будет проходить с 17 июля по 19 июля во всех университетах Кыргызстана.